Эненин кайгысы көп болгон учурда бала ооруй берет. Эне бала менен связанный болгон үчүн дагы эненин кайгысын, эненин көйгөйүн бала түздөн түз сезет. Кыргызда сөз бар го, качан менин балам бактылуу болсо мен бактылуу болом деп. Бирок тескерисинче эне бактылуу болмоюнча бала бактылуу болбойт. Мисалы сиз деле мектептен кичинекей малыңызда мектептен 5 алып ушунчалык сүйүнүп жыргап апаңыз менен бөлүшкүңүз келип келсеңиз, апаңыз ыйлап олтурса, сиз жанагы алып келген 5иңиз маанайыңыз эсиңизден чыгат дагы, апаңыз менен кошо кайгырып, апаңыздын эмне үчүн ыйлап жатканына бүт фокусуңузду бөлүп, сиздин дагы жан дүйнөңүз ооруган учурлар болгон. Ошон үчүн биздин балдарыбыз бактылуу болуу үчүн анда биз энелер бактылуу болушубуз керек. Дагы бир окуя болгон, жашоодо эле болгон окуя, ата энесинин ушунчалык карызы көптүгүнөн бала көтөрө албай, чыдай албай асынып алган учурлары болгон. Эгерде сиз балам бактылуу болсун десеңиз, балам бул жашоодо максаттарына жетип жашасын десеңиз, анда сиз өзүңүз менен иштеңиз, өзүңүздүн травмаларыңыз менен иштөө аркылуу бактылуу болуңуз. Ишенип коюңуз, качан сиз бактылуу болгонуңузда гана сиздин балаңыз бактылуу болуп өз ордун табат.